Я Тилек Машрапов, представляю бойцовский клуб ЖАШ КУЧ. Москваға 2007 келіп, ошо келіп магазинге келіп иштеп жүрүп 2014 баштадым да профессионально. Айылда кичине күрөштүм. Айылда досторум менен кичине күрөшүп ойнойтум. Өзүм мындай машкан эмесмин да. Ассаламу алейкум всем братьям на ринге, всем, кто на матах и партнерам по спаррингу. Ну в общем, короче, Өзү келип калдым, мен деле неожиданно, өзүм деле билген жокмун. Кирип келип калды. Урсам, тийип калды. Все больше мощи, делать все, что ты захочешь. Вот тебе восьмиугольчик, только здесь мы ставим точку. Хоть боксер или ты борщик. Ютубтардан бойлорду көрүп жүрүп эле ошо кызыгып, ошо 2014 мен да тренировка кылып көрөйүнчү, самозащита өзүмө деп келип кылып, ошо 2014 баштадым. Күндүзү такси кылчумун. Таксиден кийин келип тренировка кылып 1,5 ай тренировка кылып, биринчи чемпионат Россияда мушташкам 98 килограммда. Ал жерден биринчи орун алгам. Кийинкиси боевой самбода мушташсам, профессиональный Ринат Садыкова деген профессиональный боевой самбода мушташсам. Ал жерден дагы бир Дагестан менен мушташып, биринчи профессиональный боевой самбодан 86 килограммда биринчи месени алгам. UFC'ге аракет кылып атабыз. Ошол жерге дагы биздин Кыргызстандан именно кыргызды биринчи чыгарайлы деп аракеттебиз, буюрса. Учурда ЖАШ КУЧ клубу АКШдагы спорттук уюм менен келишим түзүп, Тилек Машраповдун Америкада эл аралык деңгээлде турнирлерге катышуусуна шарт түзүүдө. Бул Москвада өздөрү көтөрмөлөп жүргөн кыргызстандык спортчулардын чоң кыялга карай таштаган дагы бир салмактуу кадамы.